Бир жолу сүйсө болот, бир жолу хотя бы. Совсем эле сүйбөй эле жазса болот. Окшош эле сөзү паланчиевдики, сөзү тигинчиевдики, сөзү мунуку, сөзү мунуку, сөзү ушундай: «Мен келдим, мен келдим». Ал келген жок, ал сөз да. А «мен сени көрдүм», ал көргөн жок. Бул өзү ошол адамдын көзү менен көрүш керек, ошол адамдын жүрөгү менен туюш керек же болбосо хотя бы окшоштук жерлер болуш керек да. Себеби окшоштук болот адам болгондон кийин. Мен бирөөнүн, сенин үч көзүңдү сүйдүм. Үч көз жок да, эки эле көз бар. Анан эки баш жок, туурабы? Ошол адамдын сүйүүсү окшош, бирок хотя бы бир жолу, эки үч жолу сүйүп көрүш керек. Ушундай сезим болот. Кээ бирде биринчи жолу велосипед айдасаң, жыгылып каласың, туурабы? Экинчи айдаганда уже кичине жыгылбай каласың. Анан үчүнчү, төртүнчү айдаганда, мисалы, ошо кадимкидей эмес, велосипеддин отдача болот да. Ошол турбайбы, тияка. Ошого окшоп, анан айдабай туруп эле велосипед сонун, машина жок, ошол аны сезиш керек дейм мен.